29-июлдан 10-июлга караган түнү саат 12ден өтүп бара жатат. Азыр Свердлов райондук ички иштер башкы башкармалыгынын кызматкерлери атайын түнкү көпөлөктөргө, мына ушул жерде мыйзамсыз иштеп жаткан сойку кыздарга карата рейд өткөрүлүп жатат. Биз азыр мынакей атайын кызматтык унаалар менен чыктык. Учурда биз Правда көчөсү менен ылдый бара жатабыз. Бул жерде Правда Чүй көчөсүндө, баардыгыбыз билгендей эле, көп адамдар турушат, кыздар көп. Мына ушул жерге акырын келе жаткан учурубуз. Азыр баардык нерсеге өзүбүз күбө болобуз азыр. Жайнап калышат да. Азыр, кайжа, туруп тургула, туруп тургула ошондо. Кайда? Башка группа алат аякты, башка группа. Башка группа алат. Элдин баары билет эми бул мындай экен. Просто ал жака да башка маршрутка бар. Бөлүндүк. Жөн эле полиция этпедечи олар дейт. Көрүнбөй. Көрүнө бербесеңер, а силерди көрүп чочуйт. Алло, Адылбекш. Могу Чүй Правдада жок экен, могу берки Иваницына шопокону ала берели. Давай, айда, айда, Иваницына шопоко. Бол, бол, огонь. Кыздар түшпөй азыр, бул огонь дегенде. Айда, айда. Айда. Токтоп тура айтасыз. Народу. Болду, огонь, давай. Общий. Стоять, милиция. Уюксуз балдар. Кармай, карма, карма бери. Камера, камера, снимаем, камера. Машина токтот, машина, токтот, токтот, машина, токтот. Жакшы сүрөп кетишти. Ичимде апамай. Да. Эмне кылдым мен силерге? Ушу тащит, ушу чоңуз их переводит. Тащит, да, она переводит. Номер, госномер тоже. Госномер тоже. Такой экен, үч койдуң го. Көтөр, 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 көтөр. Так, көтөр. Камерага тартпа. Все, хорошо, хорошо, бар, бүт бар. Бүт сал. Зданиялардын ичине киргиле. Биякта экен. Кармады, кармады. Свет жандырсың. Свет. Кетип баратам мен. Үйгө кетип баратам, кой берчи. Кой берейин. Кой берейин. Ана такси, такси кана. Такси берген. Ким такси? Ар жагын кара. Дулат, карап турсаң ар жагын. Аччы биякты. Пускай по одному, по одному. По одному. Именно урун үчүн жооп бересиң. Калган. Турам да бияка, мен жабыштым да. В одну шеренгу строиться. Биз бери көздөй. Мен таап бергиле. Болсо үстүңөргө жазам мен. Таап бер. Башкалар кара. Башкалар кара. Бир камера бияка. Бул эмне, бекип алышкан бу? Үчөө бар, үчөө багажында, үчөө жүрөт. Ой, наукат бас, э. Чык. Түш. Деген бияка. Жок эле түшөт атасың. Түш. Алып чык бери. Болду, алып чык. Э, база бек. Ал эмес, тета. Жана эксперт каякта жүрөт? Байке. Сүйлөмө. Калан эме. Могулар сразу кармап алсаңар, азыр жаракын бүтүп калат. Бер, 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 алып бер, бер, алып бер. Болду бе? Жабыш, жабыш сен. Бол, басчы. Калган жерге апар. Мен кутумду сүдүрөп, уруп әкелдиңерби? Ушундай терез аркылуу таап коет. Иште үчүнчү группаны алып келгендерге акылыңар жок. Дамке. Тарт, тарт, тарт камера. Токтот. Айда, айда, айда. Артынан бар. Э, жете албайсың. Быйылын койгон болбойт. Бар, бүт мамалар. Мамалар. Качып кет. Чык, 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 чык. Мындай эле отур. Өзүм эле барам, эй. Жүрдү. Кто водитель? Водитель. Что, как вызволять? ГАИ чакыргыла, ГАИ. Ооба, көрүндү. Ели-ели. Жатышат. Э, өзүң эле шерменде болуп атасың, өө. Турайлы. Эмне кыздар булар? Кайдан билем мен, таксисин отуруп туралы деди. А эмне, машинаңызга достук жок өзүңүз машинаңызга? Эмнеге? Ачкылачы. Айтпайсызбы? Айтып атпаймынбы, ачкыла. Күндө эле тартышып койгой. Күндө. Как она, водитель өзү эле. Тартчы, водитель. Объектив жакшы алсаң бар, водитель. Кароо. Э, телевидение, братан, жакшыча ачып кой, нормально элечи. Э, мен кантип ачам муну ачпай атсам? Сенин машинаң эмне болду? Байкем, ачтырып койбойсузбу эми? Жөн эле сиздин машинаңызды алып кетет. Э, мен кантип ачтырам эми, карасаң өзүң, ачпай. Күндө эле бул кыздарды ушинтип отургуза бересизби? Күндө отургузбайм, азыр жаңы. Э, күндө борт, борт сними, удача, борт деп тур. Э, ачкыла, э. Гос номер тоже сними. Не, сняли. Я три раза уже. Отметка алып жүргөндөрдү айтпайм. Телевидение. Бола бак-бак отургуза. Ты молодец, э? Машина кармай. Ачпа. Жөн машина Кармагыла. Каңыздан чогултуп кетет. Болуптур. Иштебей. Жүр, жүр, жүр. Иштебей! Канай, канай. Күйдүрөсөң да. Э, барбайм дедим го. Мен иштебегенде эмне кыласыңар мени? Мен Камера, камера. Эже, иштебесеңиз эмне Жок, жүрөсүз мен бери? иштебейм. Эмне жүрөсүз бери? Мен иштебейм. Кудай, мен иштебейм. Жок, мен барбайм. Мен барбайм. Вот на данный Ассалам алейкум. Байкем, канча акча алып атасыз кыздарды отургузганга? Иә. Сенин номерин тартып жатсаң. Тартып, Жөн эле отурасыздарбы? Жөн эле ушу үйдө жумуш жок, э, жөн эле ушу кыздарды салып отурмай. Бери карап коесузбу, сизден чыкпадыбы жаңы эле кыздардын баары? На ушу ишин паспорт. Э, байкеси. Мен кыз ташкан жокмун, карап, жөндөп карап отуруп карап. Жок, кыздар чыкпадыбы машинаңыздан? Канай. Барбайм. Полевой выход, это раздача презерватива, проведение мини-сессии, выдача направлений. И все здесь касающиеся проблемаларды биз фиксировать этебиз. Бизге за это айлык беришет. Ким берет айлыкты? Эми, знаете, муну руководстводон өзүңөр сурап алгыла. Кайсыл руководстводон? Эми мен өзүм ТАИС Плюс деген организацияда иштейм, профилактика ВИЧ, СПИДа, ИППП. ИППП деген инфекция, передающаяся половым путем. Профилактика жүргүзөбүз, люди секс работниц. Именно ушул уязвимый группа. А кайсыл организация карайт негизи, жалпысы? Жалпысы, биз жалпысы деп айтпайбыз, илгери ПРООНго карачубуз, азыр бөлүнгөнбүз, ТАИС Плюс деп. Өзүнчө сиз болгону буларга Презерватив таратабыз, направление беребиз, чтоб булар өзүнүн каалоосу менен барып анализ тапшырышы керек. А, бул айымдардын кылып аткан иштери сизче жакшы көрүнүшпү? Мен аны обсуждать эткенге акым жок, мен кудай эмесмин, мен башка эмесмин. Биз просто ооруну распространяться эткенин алдын алуу кылабыз. Бош коелу. Все, чыга бериңиз. Алина, түнкү саат 1:30да көчөдө эмне кылып атасыз, Алина айым, сиз? Күйөөм өтүп турган жерден да салып кетишти. Биз ошол жерден такай эле. Такай ошол жерден күйөөңүздү күтөсүзбү? Ошол жерден өтүп кетип аткан жерибизден эле кармап салып алды. Иштебейсиз ал жерде, э? Эмне, мындай эле салынып калдыңыз, э? Мындай эле салынып калдыңыз, э, ошол жерде кыздардын арасында. Күйөөңүздү мындай анча кыздардын арасында эмес, мындай эл жок, жарыгыраак түндү мындай Мен карап аны кайдан билем, каяктан билем артта кыздар бар экенин, жок. Сиз күндө ошол жерден күтөм деп атпайсызбы өзүңүз? Мен күндө ошол жерден өтөбүз күйөөм экөөбүз. Анан? Ошол жерден эле кармап кетип, алган. Так, ошол жерден эмес, мындай жарыгыраак жерден күтсөңүз Ойдораак жерден күткөнбүз, ойдораак жерден эле салып кетти өздөрү көпүнчө эле. Анда эже эмнеге видеого мына мына? Эчең түшүнүп алып келчи. Ой, мына. Ошондо. Лола, кел, Лола. Мына 238. Ошто. Анан азыр эмне кылып жүрөсүз? Эмнеге кармашты сизди, ыя? Кирле. Сизди эмнеге кармашты азыр? Беке, болду, кетет. Түнкү саат 2де эмне кылып атасыз да көчөдө? Жүрөм да, боюмда воздух керек. А ошол көк чөптүн арасындабы, эч ким жок жерде, жалаң кыздар менен? Кыздар жок болчу менин жанымда. Биз өзүбүз барып келебиз. Мен өзүм деле кармап келдим. Жалгыз түндө кантип жүрөт анан көчөдө? Жүрөм да. 11, квартира 110, квартира 110. 90, 92-, 91, 95, 96, 97-жылкылар. Кыздар кармап Кыздар атат, э? Ушулар. Ушул жаштагы кыздар көбүрөөк да. Кайсы региондон экен катталып аткандар? Көбүнчө Ысык Көл, Таластан, Нарындан, Оштон азыраак экен бүгүн алып келгендердин арасында. Ошо. Жашы жетелектер бар экен арасында? Пока боло элек. 97лер бар, бирок эң жашыраактар ушу 97, 96, 95тер. Но они же устно могут. Жаш элер бар. Ну, устно говорят, да? Со А слов. это, возможно же, неправда, правильно? Может быть, со слов пишем, это, в основном. Бүгүн Бишкек шаарына байланыштуу Свердлов райондук ички иштер башкы башкармалыгынын 10-милиция шаардык бөлүмчөсүнүн кызматкерлери тарабынан мына өзүңүздөргө белгилүү Ибраимова көчөсүндө жашаган жана сойкулуктар менен эме кылган, алек болгон кыздардын план боюнча рейд жүргүздү. Рейд «Бабочка» деген, түнкү көпөлөк деген рейддин аталышы менен рейд өткөзүп, өзүңүздөргө белгилүү Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына 35, 40, 45тей жаран алып келинип, азыркы күндө жанагы колдорунун эмелерин алып атат, анан өздүктөрүн дагы аныкталып атат. Бул негизги план Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын планы болгон. Ал 2011-жылдан 2015-жылга чейин эл аралык кылмыштарга каршы күрөшүү максатында бул план түзүлгөн. Ал пландын ичинде жанагы издөө, адам жоголуу, жанагы жаш кыздарды жана сойкулукка алып барып аткан вербовка жана жаш кыздарды ошолорго алып барып алдап. Киргизип аткандардын баардыгын, андан тышкары дагы жана үйдө жүргөн кыздар, кийинки убактарда кыздардын көп жоголуп кетиши ушуларга байланыштуу болуп, бул сойкулук менен алектенгендерди бүгүнкү күндө аларга жооп бербей, андан тышкары дагы ошо Бишкек шаарынын тургундары дагы арызданышкан. Ошо биздин шаарыбызда жанагы сойкулуктардын көрүнүштөрдү азайтуу мезгилинде, андан тышкары дагы биздин өзүбүзгө белгилүү, азыр Бишкек шаарында эме, туристтик сезон башталды. Ал жерде биздин шаарыбызга келген туристтердин, коноктордун, меймандардын мындай болуп жат көрүнүштөргө бөгөт коюу максатында бүгүн рейд болуп атат. Байым, негизи азыр түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп эле, кайра кое берилип атат. Бүгүнкү күндө түшүндүрүү иштери болуп атат. Ушундай эгерге бүгүнкү дагы, эртең дагы улантуу болсо, эртең ушулардын баардыгы кармалып, кайра эле Свердлов сотко алып барып, ал жерден сот кандай чара көрүлөт, аны сот өзү чечим чыгарат. Биз менен.